Айнаш! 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 Ай, эмне, өгүздөй болуп өкүрүп? Айнаш, ай, ооруп атам, ай, шорпо кылчы, ай, ат шорпо, ай. Күндө ысык шорпо жасай берем ай мен. Шорпо кылчы, Айнаш. Койчу, ай, башымды оорутпай. Ай, артынан эле ушунун баары тажаттың, ай, кишинин баарын. Сен жүрүп өтөм го. Чыкпай бүтөбүз. Мен кеттим, ай. Ай, тамак ичип кетпейсиң. Ай, кетсин деле. Айнаш! Эмне? Ай, көздөрүмө кишилер көрүнүп атат, Айнаш. Ушунун баары арактын айынан сага. Мен сага айттым эле эмеспи, кырыңан жатчы, мондай кырыңан жат. Очойгон кебетең менен. Мене. Сотка болуп калыптыр. Ай, абайлабайсыңбы? Айнаш! Эмне? Ай, кулагыма сөздөр угулуп атат, Ай, Айнаш. көп сүйлөбөй жатчы, көп сүйлөбөй, ичип келип алып мага. Тим эле. Ай, Айнаш, ай. Айнаш! Айнаш! Эмне? Жаныма жатчы, Айнаш, коркуп атам. Айнаш! Оу! Мени сүйөсүңбү, Айнаш? Ооба, жаным, сени сүйөм. Шорпо кылчы анда, шорпо. Албетте шорпо кылам, жаным. Азыр мени кое бер, мен туруп шорпо кылайын. Шорпо кылайын мен, жаным. Азыр шорпо кылам. Азыр, азыр. Айнаш! Ой, Айнаш, ай, болчу, ай, шорпо кылчы, Айнаш. Жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар. Да, кириңиздер. Саламатсызбы? Уруксатпы? Уруксат, кыздар. Жолдош капитан, биз сизге бул айдын отчетун алып келдик элек. Жол эрежелерин бузгандар боюнча. Фоторадар турбу? Ооба. 120 менен айдап атабы? Ооба. Могу машинелер тааныштай көрүнөт да баары. Документтерин алып атасызбы? Ооба, алып, мыйзам чегинде протокол түзүп иштеп атабыз. Азаматсыздар. А бул эмне сүрөт? Кокусунан түшүп калган Салта, мен сени өчүрүп кой дедим белем. Өчүргөн билбесең, антип өчүрөм. Кыздар, силер иштеп атасыңарбы же сүрөткө түшүп эле отурасыңарбы? Э. Иштеп атабыз. Жолдош капитан, биз деген азыр баарын өчүрүп, оңдоп, анан кайрадан сизге алып Сен келели. мындай кылгыла. Муну мага калтырып койгула. Отчет катары. Барып обед кылып келгиле. Мен обедке чейин жана 3 машинени далилдеп коеюн, кимге тиешелүү экен. Макулбу? Отчетун ала берейин. Бар, обед кылып отур. Жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар. Э, Боке, оу, жумушу сонун, э. Айтпадыбызбы, биздикиндей жумуш эч кимде жок да. Кааласак киргизебиз, кааласак чыгарабыз, кааласак текшеребиз, каалабасак текшербейбиз. Служба охраны. Көрдүңбү, досум, бүт баары биздин колдо. Керек болсо бизден баардыгы коркушат, эй, биз эч кимден коркпойбуз. Александр, токто. Келсең буяка. Эй, болбойт, сага киргенге болбойт экен. Болбойт. Жок, болбойт, дос. Экинчи келбе буяка. Ушундай, досум, көрдүңбү, бизден баары коркот деп эдим дейт. А, кире бер, кире бер, досум. Жакшынакай. Жакшынакай адамдар киргизип коюш керек. Сул адамдар биздин жумуш ушундай да. Биз чечебиз көп нерсеничи. Каяктагы шеф, охрана, баардыгы эч ким чече албайт муну бизден башка. Сен кете бер. Жок, болбойт сага. Мындайлар кетиш керек, качан шапкасы менен кийип Жумуш болбойт. жакшы да. Баардыгы коркушат. Ооба. Эмне кыл дейсиң? Бул жерде эмне кылып атасыңар? Ассаламу алейкум, байке. Байке, биз тиги жумушка кирели дедик эле, көрүнөшүп атат. Эме, Муке, Боке болобуз. Мындай. СБ. Спецназ, спецназ, любой кыласыз мына. Охрана. Бул жакта орун жок. Бул жерде ойнобогула, бөлөк жака барып ойногула. Жок, жумушка Шеф, азыр албайбы. келсе, мени уволить этип жиберет. Жумушка вообще келсе болбойбу? Жумушта жок, берип барып бөлөк жака ойногула. Мүмкүн, ойлонуп көрөсүз, байке. Эмнеңиз, байке? Жана тиякта жатып тур, анан алып эмете турайын дедим эле. Давай, бөлөк жака ойногула. Жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан. Шума, бир коркунучтуу нерсе айтып берейинби? Бир жолучу эки бала бир кызды үйүнө жеткизейин деп барат да. Анан жеткизип барат, уже жетейин деп калганда машинеси бузулуп калат экен да. Мунун эмнеси коркунучтуу? Ал кыз Кызыл Аскерде жашайт. Дагы бир коркунучтуу нерсе айтып берейинби? Бир жолучу бир мугалим бир айлык алат экен да. Анан? Ошо. Ой, мунун эмнеси коркунучтуу? Бир эле мугалимдик айлык алат экен да. Анан дагы бир нерсе айтып берейинби? Мына жолдо бир жолу бир кызыл көйнөкчөн кыз авария болгон да. Ой, алдабачы. Чын. Чын эле ушул жолдон авария болуптурбу? О, прям ушул жолдон. Мына карасаң, тетиги. Көрдүңбү, кызыл көйнөкчөн кыз бар. Сен ишенбей жаттың эле. Куба, чын жүрөгүм түшүп калды. Чоң кыз, баары жакшы эле? Ооба. Каяка чейин барам дедиңиз? Кызыл Аскер. Жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан. Айба! Эй, эмне настроениең? Эмне болду сага? Болбой жатат. Эмнең болбой атат? Движение болбой атабы? Жок, сүйүү болбой атат. Ошо сүйүүлөрүң сен эмне билесиңби, канча болду? Канчанчы сен? Канчанчы эмес, жалгызым дегендей. Номерин бербей жатат. Жок. Алып жүргөндө эле албайсың, нормально сурап эле. Канчалык аракет кылдым, баары болбой койду. Ушу номерин алсам эле чалып, сүйлөшүп, жакындан таанышат болчумун да. Менде бир идея бар. Эмне идея? Немеден өткөнбүз да, жанагы физикабы, алгебра, кайсы бирөөсүнөн өткөм да. Макродвижение деген болот экен. Ошондой экен. Жүрсөң, алып берем номерин, жүрчү. Берет? Берет, берет, жүр. Баягы эжим. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Албетте салабыз. Айыңыз чоң. Бул жерге номериңизди жазып коюңуз. Ручка. Ушул номерге 20 салабыз. Чоң кыз, сен кайдагы 20? Сизге деген 500 единица салып беребиз. 500бү? Болгондо да береке. Биз ушундай компаниянын акция жүрүп жатат. Сизге болгондо такай кыздарга 500 единица береке. 500? 500 салып берипти. Ушул номер, э? Ушул номер, мынакей сиздин өзүнчө эле салып коеюн. Алып айткандай болбойн. И мынакей 500. Кетти, чоң кыз. Текшерип коюңуз. Сизге деген смс келиш керек. Алло, Тайме? Кандайсыз? Эки саат иштейбиз сизге? Жок, 20 эмес, 500 салсам. Движение, движение. Көкмө таңесинин номерин жазып койгон турбайбы? 500 сом бересиң мага. Движение. Жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан, жаңы Кыргызстан. Сен сатасың биякта? Мен сатам. Бизге ылайыктуу дисктер барбы? Так, силерге ылайыктуу мына «Президент жана бомж» деген кино бар. Жакшы кино бар, бирок президент эмеспиз, башка кино барчы. Анда мына «Миллионер из трущобки» деген кино бар. Бул да бомж жөнүндө да. Жок, андан башка. Так, андан башка силерге ылайыктуу, так, а мына «Салам, Нью Йорк» деген кино бар. Жакшы кино. «Салам, Нью Йорк» эмне салат экен? 35 сом. 5. Бери чык. Статсын жөн эле кой. Мына жакы «Салам, Нью Йорк». Бул жерде бир бала бутуна туруп кеткен жөнүндө кино экен да. Бул дискти көрүш үчүн эмне керек? Телевизор, DVD керек. Телевизор үчүн эмне керек? Свет керек. Свет үчүн эмне керек? Үй керек. Үй салуу үчүн эмне керек? Жер керек. Жер үчүн эмне керек? Акча керек. Акча керек. Мына жакы. Биз ушу дискти алыш үчүн канча күн иштедик? 3 күн иштедик, 3 күн. Ошондо жер алыш үчүн канча күн иштеш керек? 6 күн иштеш керек экен. 6 күн иштеш керек. Анан көрөсүң. Жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар, жаңы кыргыздар. Саламатчылык. Бул таанышка келипсиз да? Ооба, тааныш. Туура эле келип турган, ошону сиз менен билесизби? Кыздар менен таанышайын деп келдим эле. Мага бою узун, акылдуу, сулуу кыз керек. Биринчисинде таанышып, анан может быть келечекте үй бүлө куруп кеткенге ошондой кыз керек болуп атат да, жакшы кыздар. Азыр көрсөтөм. Сүрөттөрү дагы барбы силерде? Аябай жакшы агентство. Ай, билесизби, бул кыз менен жүрө албайм, анткени бул мурда сүйлөшкөнмүн да бул кыз мененчи, жүрчүбүз экөөбүз, жарым жыл урушуп кеткенбиз. Башка кыздар барбы? А булчу? Бул да менин мурунку сүйлөшкөн кызым. 2 күн сүйлөшкөнбүз, башкасы барбы? Бул кийинкисичи? Бул менен 2 күн жүргөм, бывший. А булчу? Бул менен 1 күн жүргөм. Башкалар барбы? Башкалар. Вообще башкалар барбы? Бут бар эле бывшая девушкаларын көргөзүп атасыз го. Булчу? Бул да бывшая, бул менен да таанышпайм. Аябай жаман урушуп кеткенбиз катуу. Булчу? Булчу? Мурун жүргөн бул менен. А балким бул? Бывшая. Кийинкисичи? Бул менен да жүргөм. Бишкекте менен башка сиз менен сүйлөшпөгөн кыз калбаптыр го. Чоңуз, сиздин атыңыз ким болот? Гүлжазы. Гүлжазы Марсель. Жигитиңиз жок да? Жок. Бүгүн кечинде сиз эмне кыласыз?